Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, бүгүн сиздерге Ош шаарындагы эң тынч, абасы таза район болгон Геологородоктон Ош шаарынын мэриясы тарабынан ушундай курулган сонун 10 кабаттуу бышкан кирпичтен курулган үйдүн алтынчы кабатынан сквозной планировкада эки балкону менен сонун батир сатууга чыкты. Ремонту менен 59 метр квадратты, 57 квадрат метр болгон 1080 доллардан бааланып жатат. Мен турган жер Геологородок, Ак Бура каналынын боюнда турамын. Улица Набережная, 4А дарегинде жайгашкан. Мектеп, садик ылдыйкы тарапта болуп калат. Эң тынч, эң сонун райондордун бирөөсү. Мына ушул ортоңку подъезд, андан кийин алтынчы этаж, сквозной планировкада батир. Кимге кызык болсо, ушул видеону акырына чейин көрүңүздөр, сиздерге сонун кылып ичине түшүндүрүп берейин. Достор, алтынчы кабатка лифттен чыгып келгенде лифт иштейт. Бул тарапта балкону менен подъезди бар экен. Даже подъездде, туугандар, отопление бар экен, өтө мыкты. Бисмилла деп кирип келе турган болсок, мына ушул үй сквозной планировкада эки балкону менен Ош шаарынын мэриясы тарабынан ушундай готовый ремонту менен берилген үй экен, алтынчы этажда жайгашкан. Бул тарапта зал, залдан балконго чыксаңыздар болот. Ак Буранын каналынын боюнда жайгашкан Набережная көчөсүндөгү 10 кабаттуу үйдүн алтынчы кабатында. Бул тарапта кухнясы жайгашкан, газ, отопление баардыгы кирген, туугандар, өзүнүн сонун балкону менен. Балконду сиздерге көрсөтүп кетейин зерикпестен. Мына чоң балкон экен. Бул жакта пожарный выход, андан кийин бул тарапта мына Ак Буранын каналы, мына ушул жерде жайгашкан, каналдын боюнда. Өтө мыкты деңгээлде сонун батир экен, туугандар. Ош шаарынын мэриясы тарабынан берилген, мамлекеттик ипотекалык компания. Квадрат метри, туугандар, 59 метр квадратты ээлейт. Техпаспорту эң жакынкы күндөрдө буюрса берилет. Бул тарапта ушундай ажатканасы жайгашкан. Ал эми бул жака келе турган болсок, бул тарапта душ, аристон, ванна, кол жуучу зонасы. Бул тарапта ушундай сонун спальная комнатасы жайгашкан. Мага эң жаккан жери мына ушул балкону, туугандар. Балкондон бисмилла деп чыга турган болсоңуздар, абасы таза, эң жакшы райондордун бирөөсү болгон ушундай престижный Геологородок району, Набережная көчөсү болуп калат. Күн батыш тарапты карап турат, сонун болуп күн тиет. Сквозной планировкада квадрат метри, туугандар, 1080 доллардан бааланып жатат. Албетте, дагы кичине сүйлөшүү жолдору иншалла болот. Документтер дыду, буюрса, эң жакынкы күндөрдө техпаспорту дагы буюрса берилет экен. Ошол ээсинин номерин экранга жазып койдум, ошол номерге чалып, Ак Бура каналынын боюндагы Набережная көчөсүндөгү ушул сонун батирди алып, буюрса, сонун кылып жашасаңыздар болот. Жалпыңыздарга ассалам алейкум.